Кыргызстанда жакыр жашаган үй бүлөлөрдүн саны кыскарып, учурда 81 миңи гана калды. Мындай маалымат менен мамлекет башчы Садыр Жапар Кабар маалымат агенттигине берген маегинде бөлүштү. Айтымында алдыдагы 5-10 жылда алардын баарын жоюу пландаштырылып жатат. Былтыр 10 миң үй бүлөгө 100 миң сомдон жардам берилсе, быйыл жылдын аягына чейин 20 миң үй бүлөгө 100 миң сомдон жардам берип каралып жатат. Ушундай иштерди улантып жүрүп отуруп, Кыргызстанда жакыр үй бүлө деген түшүнүктү жок кылабыз дейт мамлекет башчы. Президент Садыр Жапаров коррупциялык көрүнүштөрдүн жоюлушу мамлекеттик казынанын көбөйүшүнө таасир этип жатканын, акыркы жылдары бюджеттин кирешеси көбөйгөнүн, жүздөгөн социалдык, инфраструктуралык объекттердин салынышы, миңдеген техникалардын алынышы таасын көрсөтүп турганын билдирди.